Азыр бир нерсе айтам, таң калмай. Жок, достор, оператор мырза, тигиндерээк кетсеңиз, мына могу люстра менен эме мен биринчи этаждан тартсаңыз болду батыраак. Азыр күтүп туруңуздар, достор. Ушул турган жер, ушул үй 285 000 долларга сатылып жатат, тем более арзан экен, достор. Бул эмне себептен 285 000 долларга сатылып жатканын сиздерге айтып берейин. Албетте, бул тамаша 285 000 долларлык үч этаждуу Валдайская улицадан сатыла турган биз жерге келип атабыз. Элестетиңиздер, жердин кенендиги 5 сотук, достор. Ал эми бул ошонун алдында турган эле атайын ушундай летний кухня алып коюптур, кичинекей, эки этажы мененчи. А кышкысын бул жерге вид менен от жагып, сонун бир фон кылса болот экен. Биз айта турган нерсе, мына ушул үй сыртынан ушундай көрүнгөнү менен ички ремонту өтө керемет, бирок сырты деле сонун. Бул жерге үйдүн ээлери өзү үчүн салгандыктан, көрдүңүздөр, помидор самидор эге турган жер экен. Ал эми бул жерде кухнясы, достор. Бул жеринде кухнядан кийин общий санузел, душу бар экен. А бул жерге сырткы тамак жасай турган жери. А могул жерде, жөнүн айта кете турган болсок, бул очок каналары. Бул жака каалаган бышырса болот экен той кылганда. Бул жерди эми ачыгын айтканда, достор, могу үстү турбайбы, мына могу полный склад экен. Элестетиңиздер, атайын мындай бирдеке сактайм дейсиздерби, полный склад менен үстүндө басып жүрө турган склады бар экен атайын. А биз болсо үйгө киребиз, бисмилла деп. Бул кайсы жерде дегендер үчүн мен толук маалымат айта кетейин. Мына бул жагында Баха көчөсү, магистралга жетпеген Баха көчөсүнө жайгашкан. Бул Валдайская деген улица. Биз түз киргенде эле оң жакка кайрылабыз. Оң жакта ушундай сонун, керемет кухнясы бар экен, белоснежный кухня экен, достор. Эми ошондо могунун баасы, достор, 285 000 долларга сатылат. А өзү үй 280 квадрат метр, 5 сотук жери менен, газ бар. Элестетиңиз, жолду карасаңыздар, мына жолдун баары асфальт почти. Арча Эшикте, Валдайская ушундай улицада сатылып атат почти. Бул эми жер менен эсептегенде, бул үй квадрат метр 500 доллардан эле сатылып аткандай болуп атат да. Бирок үйдүн ремонтун көрдүңүздөр, свежий, сонун ремонт. Бул жагы зал экен, коноктосо турган. Мындай өлө жашыруун комнаталар көп экен да, как будто секретный комнаталар да здесь. А здесь туалет, да, видели уже. Урматтуу, эми бул жака киребиз. Холлу, стены бралар классно турат. А могуну көрдүңүздөр да, ой, мындай эксклюзивдүү көрө элекмин, такой классный боз үй. Биз экинчи этажга чыгабыз. Лестница деле сапаттуу жасалганы көрүнүп турат, достор. Отоплениясы газ менен. Бул жак экинчи этаждын общий санузели десек болот, душу. А здесь детская комната, достор. Ошондо ушундай центрдан, ушундай ремонту менен сиздер квадрат метрин почти жер менен үйдү эсептегенде бир 500-600 долларга эле алып атасыздар. Тем более кирип эле жашайсыздар. А бул жер болсо, менин түшүнүшүм боюнча, это родительская комната да, шикарная комната. А бул жак болсо чыныгы мырзалардын комнатасы, это мужская комната, иштей турган. Ал эми мен үчүнчү этажга чыккым келбей атат, достор. Үчүнчү этажында да спальнясы бар экен. Оператор мырза, сиз чыгып келесизби? Биринчи этажга түшөбүз, достор. Достор, үйдүн короосун да көргөзүп коеюн сиздерге дагы. Бул кенен жер, чындыгында биякта секретный комнаталар, анан өтө берекелүү салыныптыр да. Эми бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаш керек. Бул жерде атайын стольный теннис ойной турган жак экен. Бул жак атайын ушундай машина бата турган, примерно бир үч машина батат го дейм. Ал эми биз корого мындайынан чыгып кетебиз. Селкинче коюп коюшуптур, стеналар сонун. Могу эмне, жаңгакпы? Анан эң мага жаккан жери, достор, сыртка чыккандачы, мына мондай ушундай центрда жайгашыптыр. Расположениясы да абдан сонун да, тынч район, баардык коммуникациясы бар. Могу сыртынан мондай көрсөтүп берсеңиз, оператор мырза. Мына мондай бул жерде машина өтсө, бул үйдө жашагандар шумду укпайт, анткени үй участоктун ар жак жагына жайгашкан. А бул жерде мына парковка. Кирип кетет экен. Машина парковкасы, өзүнүн парковкасы. А үстү, жана мен айтпадым беле, кладовка депчи. Прям үстүнө бир бизнес кыласыздарбы же жүк саласыздарбы, бирдеке сактай турганга өтө кенен, тетиги башына чейин экен, достор. Бул үйдүн хозяиндери айтат, ушундай сонун бир стилдүү кылып, необычный кылып салганбыз дейт да. Анда, достор, Кастрой Инвест Кыргыз Недвижимость сиздерге самый прекрасный, самый шикарный үйлөрдү тартуулап берет. Албетте, бизге кайрылыңыздар жана 285 000 долларлык срочный үйдү срочно покупайте.